Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын муфтии Замир Кары Ракиев быйыл орозо 2 апрелде башталарын билдирди. Мындай чечим Өзбекстан, Казакстандын муфтияттарынын бир нече жолку биргелешкен талкууларынан кийин кабыл алынган. Кыргызстан мусулмандарынын муфтии билдиргендей, орозо кармоо мусулман үчүн 5 парздын бири. Балакатка жеткен, акыл эстүү, ооруган, ден сак адамдар үчүн милдет. Айлардын султаны болгон Рамазан касиеттүү болгондуктан, орозо кармаган адам өтө деле суусап ачка болбойт, дейт муфтий. Тетиги аптап ысыктарда, июль айларында, август айларында да туттук. Ага караганда кыйла бир жеңилдик бар. Кудайым бул орозо деген пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде орозо бул калкан. Кандай калкан дегенде бул тозоктон коргоно турган калкан деген. Ошон үчүн урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз орозо туталы, Алла Таалага жакындайлы. Рамазан айынын ичинде дуалар кабыл болот. Рамазан айында бейиштердин эшиги ачык, тозоктордун эшиги жабылат, шайтандар чынжырланат деген пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Орозону утурлай быйылкы зекеттин көлөмү да бекитилди. Анда баалардын туруксуздугуна байланыштуу фитир садака берген учурда 1 килограмм 600 грамм буудай 56 сом, ун 80 сом, мейиз 717 сом, же 3 килограмм 200 грамм арпа 103 сом, курма 596 сом деп көрсөтүлгөн. Аталган азыктардын баасы орточо эсептелген. Муфтият зекет берүүчү адам жогоруда көрсөтүлгөн баалардын кайсынысынан чыгарса өз ыктыяры экенин, бейбечира муктаждардын пайдасы үчүн көбүрөгүнөн чыгаруусу абзел экендигин билдирет. Ошондой эле алтын менен күмүштүн баасынан чыгарып берсе да болот. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын билдиришинче шариятка ылайык, зекетке колундагы байлык мүлктүн 1/40 бөлүгү, башкача айтканда 2,5% берилет. Биз дин башкармалык, сиз мынага түшөсүз, сиз мындан берсиңиз керек деп айтпайбыз, ар ким өзү иманы менен кеңешип абалы кайсыга туш келсе ошол эмес керек. Мисалы садака фитер деген сөздүн которгондогу мааниси бир адамдын тоеорлук тамагын өлчөмү айтылат да. Демек биздин бир күн бир тоеорлук тамагыбыз канча сомдук болсо, анан ошол муфтияттан чыккан 5 түрдүү азыктын баасынын кайсынысына жакын болсо ошодон берет. Ошентип буудайдан арпа, ун жана мейиз курмадан бекилди. Куранда да, медицинада да орозону илдети оорлор, бала эмизгендер, кош бойлуулар, өтө улгайган жана кичинекей балдар кармабашы керектиги айтылган. Куттуу айда орозо кармоо үчүн алдын ала даярдыктын көрүлүшү ден соолукка пайдалуу экендигин ак халат жандар да белгилешет. Күнүнө 2 ирет тамактануу, ооз ачуу жана бекитүү зыян эмес, тескерисинче организм эс алып тазаланат. Буга да даярданышы керек да. Күнүмдүк жашоо менен эле, күнүмдүк тамак аш адаты менен эле жүрүп гана туруп-туруп эле бир заматта ачка болгон бул адам баласынын организмине стресс алып келет. Бирок бул орозого да кандай десем даярданыш керек да. Жок дегенде бир жумага чейинки аралыкта өзүн өзүн эметип токтотуп, мисалы тамак аштан да кичине порциясын азайтып, көлөмүн азайтып, акырындап жанагы ачка убактысын акырын менен узартканга аракет жасаш керек. Бара-бара организмде дагы ошол кандай десем өзгөрүүлөргө учураган учурда стресс алып келбеш үчүн жана ашказан оорулары болсо, эгерде сиздин мисалы адамдын ден соолугуна байланыштуу оорулар, кандайдыр бир оорулар бар болсо, анан орозо ачка көп жүргөндө да бул кандайдыр бир терс таасирин тийсе, бул ошо орозо кармаганга болбойт. Себеп дегенде ошол абалды бул оготерден күчөтүү иши ыктымал да. Ошондуктан орозону кармаганга чейин ушул өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздарына карап абалга жараша анан кармаса болот. Диетологдор ооз ачууда көбү чыныдагы сууну урттап эле коюшаарын, бирок бул туура эместигин айтышат. Ошол сууну толугу менен ичкен оң. Адам бир канча саат ачка жүргөндүктөн организмде суунун көлөмү азаят. Суу жуткандан кийин тамакты 20-30 мүнөттөн кийин жеш керек. Антпесе ички органдарга, өзгөчө ашказанга күч келет. Муздак эмес жылуураак суу ичкенге аракет кылыңыз. Оозду ачууда жана жабууда майлуу, камыр, таттуу, туздуу эт тамактарды ченеми менен жегениңиз оң. Жеген тамактын көлөмү адамдын бой, салмак, жашына, тагырагы алына жараша болушу керек. Таза Гүлөм Элбекова, Аскар Маратов, New TV.